Баштай бер, камчы. Иә. Баштай бер. Эй деп эле. Ассаламу алейкум баарыңыздарга, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн компания «Этно Юрты» Ош областынын Кара Суу районунун Манас айыл өкмөтүнө келип, анакей мындай сонун 9 метрлик хан боз үй алып келдик. Бул хан боз үйдүн башы, жалпы башы 125 баш, диаметри 9 метр, полный комплект, ханский комплектация. Боз үй кандай экенин көрөм десеңиздер, жүрүңүздөр, боз үйгө көргөзөйүн. Бисмилла деп кирели. Комплектацияда пол бар, шырдак бар, стол, сандык, төшөк, бар жогу бар, туш кийиз, бүт жасалгасы менен. Ашыкча сөз сүйлөбөйүн, андыктан жөн эле видеону көрүп, боз үйгө баа берип коюңуздар. Анан мына боз үйдү чогултуп, азыр тапшыралы деп турсак, айыл өкмөттө иштеген байкебиз келип калыптыр. Байке, атыңыз ким? Атым Сулайман. Камчы. Жакшы. Боз үй кандай экен, Мага байке? аябай жакты үйгө. Абдан соң нукура кыргыздын баягы менталитети менен курулган, өтө сонун. Чеберлер дагы жасаган, усталар дагы аябай сонун жасашыптыр. Рахмат чоң ошолорго да. Биринчи Жакты ушул аябай. жакка боз үйдү аттап киргениңизде эмне эмоция болду? Айтып жеткире албайсың чындыгын. Боз үйдө чоңойгонбуз, жашап көргөнбүз да жайлоодо. Укмуш баягы неме да. Балалык чакты Балалык эстедиңиз. чак аябай сонун. Сразу. Тем более мына жыгачтары, жасалгалары аябай сонун экен. Нукура Ичине жасалган. киргенде мына могу боз үйдүн жытычы, э? Жыты, ушу эс алсаң кандай сонун жыргал. Баягы кымыздын жытын сагынасың го, ошол сыяктуу эле. Ошондой элестеп кеттим, чындыгында элестеп кеттим жайлоону. Жайлоо. Коломтоңор көтөрүлө берсин, өчпөсүн коломтоңор. Рахмат, рахмат. Түндүгүңөр көтөрүлүп, ушундай жакшы иштер кылып жүрө бергиле. Рахмат чоң. Рахмат, рахмат. Биздин айыл өкмөткө дагы насип кылсын ушул үйлөр. Жакшылыктарга Жалпы баардык кыргыз элибизге насип кылсын ушундай боз үйлөр. Жалгыз эле Кара Суу айыл өкмөтүнө эмес, баардык айыл өкмөттө ушундай болсун. Ооба. Эл журтубузда тынччылык, ынтымак болуп, өнүп өсө берели, э, балдар. Рахмат. Рахмат. Жаман жерден чыгып алып.